İyilik yaratuu üçün бирөөнүн сизге келип кол кабыш кылуусунун кажети жок. Эгер да сиз ийгилик жаратам деген сиздин жүрөгүңүздө ушундай бир чоң каалоо болсо, анда сиз сөзсүз түрдө ийгилик жаратасыз. Ал эми бул менин колумда турган ошол картинаны көрүп турсаңыздар керек. Бул дагы чевер колдор менен жасалган өзгөчө эмгек. Мына бул эмгекти карасаңыздар, бул жерде өзгөчө ушундай саймалар менен жасалган. А муну ким жасаган деп турсаңыздар, азыр биздин төрүбүздөн орун алган ушундай ийгилик жаратып азыр ийгиликтин эмне экендигин сиздерге тааныштыра турган биздин коногубуз бар. Кененирээк анда кесиптешин тааныштырсын. Студиябыздын алгачкы мейманы улуу чевер, кол өнөрчү Айзат Асаналиева жекебиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз. Таңды таңкы беш программасы менен тосуп жатканыңызга биз абдан кубанычтабыз. Мен бул сыйкырлуу сайманын дүйнөсүнө киргениме 15 жылдын жүзү болду. 2015 жылдан бери ушу саймачылык менен эмгектенип келем. Анткени ушу саймачылыкка түрткү берген ушу өзүмдүн апамдын туш кийиздери болду да, мындай аркамда турган туш кийиздери мен түрткү берди да. Эң сонун ушул сайманын ушул өз колу менен сайып ошо бала кезде мен баалаптырмын энемдин эмгегинчи. Көрсө ошол кереметтүү энелерибиз көз өтүп кетти да, өкүнүчтүүсү көз өтүп кетти. Бирок ошол учурда биз баалабай калыптырбыз энелерибизди эмгегинчи. Ошол учурда ар бир кыргыз үйдө туш кийиздер сайылып турган. Сиздер деле билет болушуңар керек, ошол 58-чи, 62-чи жылкы агалар эжелерибизге арналып сайылган туш кийиздер бардыгы элечи. Жылы да жазылып, ошол туш кийиздер ошол апаларыбыз, кереметтүү энелерибиз ошо кызына, уулуна ошол туш кийизди бул көп узак убакытта даяр болот экен да. Анткени мен өз колум менен сайып, өз жөн терим менен сездим да энелердин эмгегинчи. Анан ошо энелерибиз ошо баардык балдарына, кыздарына ушундай туш кийизди ушундай ак тилек менен сайылган экен. Ак тилек менен сайган экен туш кийизди. Ошол туш кийиз ошо бүтүндөй кыргыздын жашоосун камтыган экен. Ошо баласына ак тилекти аруулап тилеп сайгалган экен да. Тилекке каршы ошол туш кийиздерибиз эмнегедир үйлөргө коюлбай калган, мени өкүндүрөт да. Коюлбай калып, анткени азыркы биздин дизайнерлерибиз ошол туш кийиздерди жөнөкөй эле акчага сатып алышып, аны кайра кескилеп адеми кийимдерге колдонуп атышат. Атайын кийимдерге көркөмдүү. А мен ушуну айта кетет элем. Ошол кийимдерге колдонгону мен аны аябай туура эмес көрөм. Анткени ар бир көчөттүн өзүнүн энергиясы, эгерде элестетсең, мынакей бир туш кийизин эле муну кесип салсаң эле анын энергиясы бузулуп, ал тескери энергия болуп, тескери символ болуп, аны көрк да жарашык деп айтып, мааниңизди бузуп коюшу мүмкүн, э? Аны көрк да жарашык деп да айтууга да болбойт. Аны түшүнгөн адамдар, анткени дизайнерлер азыр ашкере чээктен чыгып кетип атышат, аны да айта кетиш керек. А бул ушул мисалы кийимдерди жасоодо атайын ал жака саймаларды түшүрсө болот да, эгер бирөөнүкүн антип кыркып алып анан таккандан көрө ошону айтып атпаймынбы, ошол туш кийиз бүтүндөй бир эмени камтып атпайбы, ошол тилекти, ару тилекти биз талкалап атабыз. Бир мааниси бар, э? Мааниси бар. Ар бир мисалы мен азыр жакын арада мен негизи ошол туш кийиз жасадым да, ушул жашоомдочу туш кийиз жасадым 7 метр. 7 метр. Канча убакытта жасадыңыз? Бир жылда бүттүм. Бир жылда бүттүм. Ал эмгекти кайсы жака тартууладыңыз? Же үйдө эле турабы? Жок, ошо жеке көргөзмө кылайын деп азыр ошо эмгектерди даярданып жаткан чагыңыз. Чогултуп атам да. Ошо мен өзүмдүн туш кийизим өзүм жооп бере алам, турабы? Өзүм жооп берип өз колум менен жасадым да. Ар бир эне болсун. Ар бир эне болсо өз туш кийиздерин өздөрү жооп берет. Анткени мен бул туш кийиздерди эмнени байкадым? Энелерибиздичи. Азыр биз мындай жетиштүү, мындай баары жетиштүү да бизгечи, баары жетиштүү. Баарын ала алабыз, керек болсо адистер менен кеңешебиз да биз азырчы. Мисалы мен сүрөтчүлөр менен кеңешем. Дизайнер, азыркы тил менен айтканда дизайнер мен ошол учурда апаларга болсо кайдагы дизайнер, каяктагы сүрөтчү? Мына мени таң калтырганы ушу апаларды таң калтырган. Булар туубаса сүрөтчү болот атпайбы? Булар туубаса чевер болот атпайбы? Өздөрү эле эмени кездемелерди алып эле өздөрү эмелерин тартып, эч ким менен кеңешпей эле ар бир эне өзүнчө эле бир чевер, укмуш чеберлер болгон да. Мен ушуга ушунчалык таң калдым энелергечи. Айзат эже, айтып калдыңыз, ар бир эмгек үчүн мен өзүмдүн эмгеги үчүн өзүм жооп берем депчи.
Анан 7 метрлик тушкезди жасоо үчүн бир жылдын аралыгында жасап бүттүн деп айттыңыз. Негизи ошол бир чакан тушкезди жасоо үчүн канча ушул каражат же материал деп коёбузбу? Канча вакыт керек эле? Мисалы, мисалга бул ушуну алсак, мисалы бул жерде. Мисалы бул сайма, бул сайма Чыңгыз атабыздын маарекесине арналган сайма болду да. Ошол бул эми ак кеме деген. Өзүм эметтим да, чагылдырдым. Эми ак кеме дегенде эле сөзсүз кемени койбойт. Анткени бизде да каймана түрүндө келтиресиң да. Ар жакта көкүрөгү баамчыл, сезимтал адамдар өздөрү сезип коёт. Анткени кыргыздын ар бир кызы, энеси, уулдар баардыгы сезимтал, баамчыл болобуз. Сезе билебиз. Ошон үчүн ошону мындайки бул болсо ошол ак кеме да, ак кемени чагылдырган. А мисалы жиптерге көңүл бурсак, мынакей боо жиптер, жанагы хыбы жиптер деп коет да, ирис жиптер болуп коет. А могу жерде сайылган сайман бар, бул кичине бирдикке чоңураак. Бул канча метр? Бул ашык окшойт, э? Ой, мындай. Экөө жакын экен. Көрсөтүп өтөлү мындай. Бул жерде буугу берет. Бул эмнени чагылдырат? Семети. Семети атабыз. Семети атабыз. Бунда болгондо, мындай болгондо бул семети атабыз, канеке энебиз семетиди алып качып бараткан учурда канеке энебиздин колунан семети уктап калганда жүргүлүп кетип таппай калышат да. Таппай калган эсерде ошо маралдын ээм аткан учуру экен да ушул. Бул болсо мен өзүмдүн белгилүү сүрөтчү Майыркул Асаналиевдин карындашымын. Ошол агамдын сүрөтүнө таандык да. Анан ошону сайганбыз. Анан боо жиптер болсо жибек жиптер да. Жибек. Булар башкача мындай жалтылдап турат да, анан ичке дагы да. А бул жерде өзүм апамдыкын карасаңыздар бул аябай мындай толтурушкан да. Бул сиздин апаңыз сайган саймалар кайсы жылдарга таандык? Бул ушул 52-60 жылдарга таандык. Улуу байкеме даярдалып сайылган экен да. Эң сонун. Анан ошону ушул кээ бир жерлерин кичине кескилей коюшуптур, анан мен таап катып коюп атам. Азыр эми өзүмдүн өнөр канама кайра оңдоп түзөп туруп илип коёюн. Кайрадан ушул эмгекти жаңыдан жасайын деген ниетиңиз барбы? Жаңыдан азыркы жаланбап туш кийиздердиге эме кылайын. Эң сонун. А бул мисалы ушул эле алсак ушул сайманы. Буга канча каражат кетти жана муну канча убакытта сиз бүттүңүз? Ушу бул көп убакытта эмес баа билесиз да, Кыргызда деген келдим кеттим баа. Кечке жасап отура албайсың. Бала бакырабар, э? Бакырабар, келиндик милдет бар дегендей анан колуң бошой калганда эле шак жазай калып эле көп убакытты талап кылат экен. А бул ушул сайманын эме пайдалуу жагына өтсөк, ден соолукка кандай пайдасы бар бул сайма? Өтө пайдалуу, өтө пайдалуу. Ден соолукка дегенде мисалы үчүн көп отурганда зыян эмеспи сайма сайып отурганда? Жанагы бизде азыр тиги оорулар көбөйбөдүбү, тиги хондроз деп коебуз, уюп анан кийин. А бул мисалы ушул сайманын ошого пайдасы барбы? Мисалы көзгө кандай пайдасы бар? Пайдасы бар. Эми сайманы деген кандай, сайманы аябай айтпадым жана көкүрөгүң менен сезип сайма сайсаң сага аябай пайдалуу да. Өзүң мындай берилип сайма сайсаң аябай пайдалуу. Анан өзүң берилбей көңүлүң жок болсо ага сен иш да кыла албайсың да. А бул эмгектериңизди мисалы жасап жатканда сизде кандай сезимдер болот? Мен ушунчалык эргүп алам, ушунчалык ушу бүткүчө шашам да. Бүткүчө шашам. А бүткөндөн бир чоң бир жумуш бүтүрүп койгондой ушундай бир кубанычка балкыйм да. Жаңыдан бала болгондой. Ооба. Азатыз же Майыркул Асаналиевдин бир тууган карындашы болгонун айтып калдыңыз. Ал агабыздын эмгектери аябай жакшы эмгектери бар. Ошол агам да эме түрткү берди, түрткү берди да магачы. Ошо могул Манас атанын сүрөтү ошол агама тиешелүү да. Анан ушул сүрөтү менин өзүм түшүмө кирди да. Аян болгондо мисалы үчүн кайсы жеринен мындай эмне болуп кандай түрткү берди? Ким Манас атаны өзүнө түш көрдүңүз? Могу өзүнүн эмеси бар да, сүрөтү бар байкемдинчи. Анан ушунусу мага түшүмө кирди да. Анан түшүмө киргенден кийин эле байкеме айттым, байке ушинтип келсе анда сайманы сай деп анан ошентип анан баягы сайма башталды да. Сүрөткө тартасызбы? Кандай? Сүрөткө тартасызбы? Сүрөт тартасызбы колуңузга? Бир аз тартам. Байкеме кээде кыйналып кетсем байкеме барып жардам сурайсыз. Жардам сурайм. Анан айтып калдыңыз, ушул өзүмдүн атайын көргөзмөмдү уюштурайын деген максат болуп атат деп. Кайсы айга пландап атасыздар? Сентябрь болбосо да бир октябрга болуп калат. Азыр жалаң сиздин эмгектер көрсөтүлөбү же дагы башка ушундай
Учурда кандай эмгектерди дагы да булардан сырткары кандай эмгектерди жараттыңыз? Көкүрүктү жасай турган иштер аябай көп. Көкүрүктү жасай турган иштер, мисалы мен азыр умайнелер саяйын деп эме кылып атам, максат коюп атам да. Умайне болгондо эле биринчи эле чейренебизди саяшыбыз керек. Чейренебизди, андан кийин каникенебизди, анан айчүрөк энебизди, арукенебизди, анан ошо менен баарын чагылдырып, баарын чагылдырсак ошол максатым мен. Эң сонунда бул мынакей жалпы көрөрмандарга дагы көрсөтө кетели. Бул жердеги ошол жанагы Семетей атабыздын сүрөтү бул жерге да берген экенсиз. А муну биринчи сиз ушул нерсени чагылдырып алып анан сыртын коштуңуз беле же бул кийин жасалганбы? Бул кийин эле мындай кээде биздин эмеде Манас эпосун даңазалоо боюнча көптөгөн иш чаралар болуп атпайбы? Ошого белек катары ушундай иштерин жасап коюп атам да, белек катары ушундайлар жасап коюм да, Манас эпосун даңазалоо боюнча иш чара болуп калган учурларда. Азатыча сиздин эмгектериңиз тууралуу сүйлөштүк. Анан бүгүн биз ийгиликтин эртекеси жок деген теманын алкагында сүйлөшүп атабыз да. Негизи эле сиз ушул ууз чеберчилик менен кол өнөрчүлүк менен кандай ийгиликтерди багындырдыңыз? Өзүңүздүн койгон план максатыңызга жете алдыңызбы? Жок, мен толук жеттим деп айта албайм. Анткени көп эмгекти талап кылат. Силер айткандай убакыт. Биздин апаларыбызды мен азыр ошол убактагы апаларыбыз ошо апаларыбызга мен таң берем да. Ал убакта деген ушундай биздикиндей учур болгон эмес да. Эчтеке даяр эмес, ошо тышкы жумушту дагы, бала бакканга да, малды тейлегенге да баарына жетишип, анан түн ичинде ушу туш кийиздерди жаркыратып жасап койгонуна мен таң берем. А биз болсобуз баары даяр болсо жетишпей атпайбызбы? Кир жуучу машина бар, э? Жетишпей атасыз. Мына биз мисалы биздин мен кыз келиндер мен жаман көрбөйлө койсун, эми мисалы этегин эптей албаган, көк ийнени түрт албаган кыз келиндерибиз толтура мисалы азырчы. Анан эми ошол жана апаларыбыздай болобуз, болушубуз керек. Эми ошолордун жолун жолдоп, а кийинки муундарга көрсөтүп, мындай болгон, тигиндей болгон деп. А бул ушул кол өнөрчүлүк ар бир мен кыргызмын деген кыргыздын кызынын колунан келиш керек негизи. Келиш керек. Келиш керек. Кеске эле сотка чукулабай ошол. Айтатыча, айтып калдыңыз бен. Ар бир инсан дал ушул эмгекти жасап билиш керек. Анан азыркы айтканда чындыкты айтканда ар бир инсан ушул телефон, интернет деген бир илдет десек дагы туура эле болот болуш керек. Ушу менен ооруп убактын көпчүлүк бөлүгүн ошол жака арнап коюп жаткандайбыз да. Сиздин өзүңүздүн уул кыздарыңыз ичинден дагы ушундай кол өнөрчүлөр барбы? Менин болгон бир эле кызым бар. Азыр ал 16да. Ошо кыз төрөлгөндөн баштап мен ушу саймачылыкка баштадым да. Башоту менен кире баштадым, кызым төрөлгөндөн баштап. А кызыма үйрөтүп атам. Кызым кандай кабыл алат? Ал эми сразу эле аябай эле бат эле кабыл албайт, эми баары чуркап алдап сотканы коюп турсаң кичине азгырыктардан алып тигини кылсаң муну кылсаң десең эпке келип атат кичине кичинеден. Азыр ушул учурда ушул өзүнүн эмгектери барбы? Кичинекей сизди туурап же болбосо сиздин артыңыздан кошо жасашкан мындай кийизден кичинекей бирдемелер жасайт да, кичинекей жасап ийне менен эме кылып бисерлерди алып берген, баарын алып баарын эме кылып койгом. Анан кичирээгинде баягы бисердин баарын жерге төгүп деген эме кылчу, азыр болсо кичине жакшылап этияттык менен пайдаланып калды. Кула менен ойнобой кичине эме кылып калды да. Эң сонунда бул сиз учурда мындай өзүңүздүн үйрөтүп жаткандагы шакирттериңиз барбы? Азырынча шакиртим жок. Менин бир максатым бар, дагы бир ушу Бишкектен эле жер бар, ошо жерге эле бир боз ий алып, ошо жасалгасы менен ошо боз ий тигип коюп, анан мектеп окуучулар, каалоочулар ошолор өз көзү менен келип ошо боз ийге отуруп көрүп э кантип жасалып атат, өз көзү менен келип отуруп келсе көрүп жаштар келип көрсө деп ошо максат коюп атам. Буюрса жаз менен буюрса нооруз менен ошондой баштайын деп атам. Эң жакшы. Айзат эже, эми буюрса алдыда өзүмдүн жеке көргөзмөмдү уюштурам деп турасыз, ага ийгилик каалайлы. Ар бир эле жасаган эмгегиңиз өзүнүн жыйынтыгын, ийгилигин алып келсин деп тилек кылалы. Бизди көрүп жаткан, сизди көрүп жаткан жалпы кыргыз журчулугуна сизден соңку микрофон болсун, каалоо тилек айтсаңыз болот. Каалоо жалпы кыргыз элине, жакын туугандарыңызга, жалпы кыргыз элиме тынчылык каалайм, молчулук каалайм, токчулук каалайм,
Şu elbiz aman bolsun, yer içinde biz aman bololu. Menin akыркы bir soňky soragym bolsun sizge. Bularda jasoodo emneler gerek delet? Misalı, şunçalık dikkatlik menen bul tokulup jatat da bul jerde sayma bolupçu. Emne menen, misalı, emne menen jasaysız? Bul bolsa bu ilgerkiçele apalarız gergiçke girip ilmeşwege menen jazışkan da. Sizler gördüňörmi, görbe, birok men görüp kaldım da. Men görüp kaldım. Sizler görbey kaldıňar. Azır gede körgözmölördö köçmendör oyundarında master-класс болуп көрсөтүп атышат да, бар гергичке кадыкыдай кирип, анан илмешүүгөлөр болгон, ошо менен кынаптап сайган. Ошочу. Эң сонун. Бул негизи аябай кылдаттыкты, анан аябай чеберчиликти талап кылат экен, э? Биринчи мен апаманы үйрөнүп баштаганда, ба аркасын көрбөсүн да гергичтичи. Илмешүүгө сайган колумду сайып, канап, кыйналып, бия жоо, белим оор, көзүм оор ушундай болгон. Кантип сайгап болот деп тоңго. Эң жакшы. Айзат жанында чоң рахмат келип бергениңизге. Буюрса, алдыда ошол өзүңүздүн жеке көргөзмөңүз болгондо дагы баары ошол жерден эмгектердин баары менен тааныштырганга, таанышканга аракет жасайлы. Чоң рахмат сизге, чыгармачылык эргүү каалайлы. Буюрса, алдыда жакшы дагы бир эмгектерди жарата бериңиз деп тилек айта алдым. Биз студиябыздын мейманы менен дагы бир жолу тааныштырып коелу. Кол өнөрчү, улуу чебер Айзат Асаналиева студиябыздын мейманы болду.